Özgөн rайонундагы блогердин иши боюнча азыркы учурда Özgön райондук иштер бөлүмүнүн тергөө кызматы тарабынан ошол блогерге карата жарандардан азыркы кезде 5 арыз түшкөн. Бирөөсү денеге залал келтирди деп. Өзгөн шаарындагы дүкөндөрдү текшерип, мөөнөтү өтүп кеткен азык-түлүктөрдү видеого тартып, YouTube каналына жүктөп келген блогер опузалап акча талап кылууга шектелип, 1 айга камакка алынды. Бул тууралуу облустук милициянын маалымат катчысы Жеңиш Ашырбаев билдирди. Анын айтымында шектүү Өзгөн райондук милициясынын убактылуу кармоочу жайынан Ош шаарындагы номер 25 тергөө абагына которулду. Өзгөн райондук соту блогердин баш коргоо чарасын тандаган. Шектүү жазык кодексинин 203 беренеси опузалап акча талап кылуу боюнча айыпталууда. Ал 32 жашта, Мырзаэки айыл аймагынын тургуну. Буга чейин өзүнүн YouTube каналындагы чындык маалымат кейжи деген баракчасына Өзгөн шаарындагы дүкөндөрүндө сатылып жаткан мөөнөтү өтүп кеткен азык-түлүктөрдүн видеосун жарыялап келген. Мисалы 2019 жылдын 31 мартында блогер Өзгөн шаарынын Манас көчөсүндө жайгашкан дүкөндөрдүн бириндеги мөөнөтү өтүп кеткен азыкты видеого тартып, өзүнүн каналына жайгаштырган. Ошондой эле милиция кызматкерлерин дагы чакырган. Укук коргоочулар бул фактыны каттоого алып, ошол эле күнү текшерүү иштери жүргүзүлгөн. Бул боюнча Өзгөн райондук оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборуна билдирүү жолдонгон. Аталган борбор тарабынан мөөнөтү өтүп кеткен азык-түлүк саткан дүкөн ээсине 5000 сом өлчөмүндө айып салынган дешти милициядан. Блогер мындан башка дагы бир катар дүкөндөрдү видеого тартып, каналына жүктөгөн. Ошондой эле милиция кызматкерлерин чакырып, чара көрүүнү өтүнгөн. Мыйзам чегинде айып төлөгөн дүкөн ээлери блогерге кайрылып, видео тасманы YouTube каналынан алып коюусун суранган. Бирок ал роликти алып салуу үчүн 10 000 сомдон 20 000 сомго чейин талап кылып жатат деп милицияга 4 кишиден арыз түштү, деди Ашырбаев. Мындан сырткары дүкөн ээлери блогер аларды тилдегенин айтып арызданса, шектүү дагы бейтаныш 2 киши аны сөккөнүн айтып арыз жазган. Учурда эки тараптын тең доосу каттоого алынып, материалдар топтолуп жатат. Маалымат булагы Спутник KG. 6 май күнү Өзгөн шаарынын Манас көчөсүндө жайгашкан Турсун Бата магазининен просрочный продукциялар чыккан. 102 чакырганмын, наряд келип, өздөрүнүн жумушун аткарып, мыйзам чегинде чара көрүлөт деп кетишкен. Ошолор боюнча кандай иш жүргүзүлүп атат деп сурасам, тиги келип калды, жанагы Mercedes Benz'ин айдоочусу, жана кыргыз элим Дөбөгин деген жигит. Ал менен сүйлөшүп алсам, кайдан жайдан келген билбейм. Тиги Диля деген адвокат экен. 2019 жылдын 6 май күнү кечки саат 7-лерби 8ге жакын магазинге иптарлыкка озачарга суу алайлы, майда чуда кылайлы деп барышып, ошо жерден жок жерден өзү эле барып алып, баягы магазинчиге сүйлөнүп аткан жеринен баламды тартып чыгып, чык мияка, сен кимсиң, атың ким? Мына жаранды танып алгыла, кыргыз эли, мына экөөнү танып алгыла деп машинелерибизден бери видеого тартып, мына экөөсүн танып алгыла кыргыз эли, мени общественный жерде озга алгыс сөздөр менен сөгүп атат дейт. Бирок ошол убакытка чейин ошо видеосунда бирам сөккөн эмес экен. Анан кече больницадан чыгып келип үйдө отурган кезинде үкөмө бир неизвестный номерден, бейтаныш номери чыкты бирөө чалып, мен Бауыржанмын, мен сени роододо күтүп турам, кечеги шериңи алып тез жетип кел деп мына жерге чакыргандан, эми балам жаш бала, 16га чыккан эле бала. Ал жаш баланы мен өзүм жетелеп, өзүн жөнөтүп койгонго коркуп, эми каны кызуу бала бир мушташа кетишпесин деп, өзүм келгем үкөм менен бир. Үкөм артынан видеого тартып дагы урушуп аткан жеринде мен жанына басып барып, үкөм өчүр, камераңы өчүр десем эле, немени сүйлөнүп, анан сыртка чыгып аткан коридор, тергөөчү бош эмес экен, коридорду туруп ушу менен бир балакетке жолукпайлы, уруша кетпейли деп сыртка чыгып кетип аткан учурубузда немеде артыман келип туруп, колунда бир темир таякча менен уруп, ар жериме чачыман жулуп, ошо жерде бир темирге итерилди да. Мени сөккөн бала Дилянын немес баласы экен, а берки иниси экен.
Получается, булар ошол Абакжанов Махамад Расулдун бир семьясы экен да. Кайдан жайдан пайда болгон именно ошо Өзгөн шаарынын роусунун ичинде мына кечегиден калган колдун аймалап, кол менен чаап, буту менен тээп, оозалык сөздөр менен сөгүп сагып, провокация кылып туруп тилдеп салды. Burcan kirip alıp, bizim magazinimizge kirip alıp, посрочный товар satyapsan deb biz alıp koygan tovarlarni içinde kağıdap alıp, men именно şu tovarni alamın deb bizni nima qilib atadi da bu bola. Просрочный товар срок o'tsa uni olib ketadi adaniyalar. Barincha. Uni bizda холодильник jo'q alardi sotganimcha. Alar birovga sotganimiz yo'q. Sotib olsa, ushlab olsa u mayli deydi. Просрочный tовар manani ol dedi. Va buni majburat olib qo'y dedi desa yana ol dedi. 20 ming pul ber dedi, 20 ming akcha ber, men olaman dedi. Bu 20 mingni biz aka kuniga 300 so'mdan olib ishlaymiz dedi. 20 ming qanday deydi? 20 ming berasin, keyin olmay qo'yaman, o'chirib tashlamaydi deyapti. Syomka qilib olib turib, aqcha talab qilib turib, aqchani bersang, sen kommentariyada chiqmaymiz deyapti. Videoga chiqarmaymiz dedi. Aqcha bermay, bizning bu 20 mingni biz qanchadan bitta qaymoqda, mana qaymoqda qarmab otadi-da. Qaymoqdan 3 so'mdan aqcha qoladi bizga. Kesin qaytib kelmagan pul bersendim. Qancha aqcha bu? 10 ming so'm bersen sen do'kon qaytib kel. Menga 3 yo'l keldi o'zi. Ha siz bermedingiz. Bir yo'l kelganda endi anaqa topganimda mana bo'ldi. Ikkinchisini topolmadi, surib o'tgan topa. Uchinchisiga bashib men yo'q edim, g'alaba janjal qilib kelib meni o'zi kelgandan keyin ko'rishib, men pul bersen qaytib kelmay qo'yaman deb anaqa qildim. Özgön rayonundagı blogerдің işi boyunca hazırkı uçurda Özgön rayonundaki işleri bölümünün tergö kızmatı tarafından ошол блогерге карата жарандардан азыркы кезде 5 арыз түшкөн. Бирөөсү денеге залал келтирди деп ал окуя боюнча кылмыш жаза кодексинин 266 беренесиндеги белгилер боюнча кылмыш иши козголуп өндүрүшкө алынган. Жана Өзгөн райондук соты тарабынан блогерге карата 1 айга камакка алуу чечими кабыл алынган. Ал эми андан сырткары ошол жерде жеке ишкерлерден ошол опузалап акча талап кылган YouTube'дагы ошо тартылган видео тасманы алуу боюнча деп кайрылышкан. Ал боюнча кылмыш жаза кодексинин 203 беренесиндеги белгилер боюнча азыркы кезде сотко чейинки өндүрүшкө алынып тергөө иштери жүрүп жатат. Мындан сырткары блогер тарабынан 2 арыз ошол жарандарга карата жазган, анда биринде ошол денесине залал келтирип, аймалап, урду деп арыз жазып атат. Экинчисинде ошол белгисиз 2 жаран ар кандай уят сөздөр менен сөктү деп, намызыма шек келтирди деп арыз жазган. Бул боюнча Кыргыз Республикасынын Жоруктар кодексинин 119 беренесиндеги белгилер боюнча сотко чейинки өндүрүшкө алынып, азыркы кезде тергөө иштери жүрүп жатат. Ал эми YouTube'га коюлган мөөнөт өтүп кеткен товарлар боюнча ошол учурда 30 марттан бери Өзгөн районунун аймагында 3 ирет Өзгөн райондук иштер бөлүмүнө ошол блогер тарабынан телефон чалынып чакыруу болгон. Чакырууга барып, ошол топтолгон материалдар боюнча тиешелүү мекеме уюмдарга өткөзүп берген. Тагыраак айтканда Өзгөн райондук санэпидемия станциясына өткөзүп берген. Ал 3 материалды карашып, биринде ошол мөөнөт өтүп кеткендиги такталып 5 миң сом айып салынган, жана экөөндө ал такталган эмес, тагыраак айтканда ошо мөөнөт өтүп кеткен товарларды атайын бөлүп койгондугу, сатыктан алып койгондугу байкалган. Ошо сатыктан алып койгон товарларды алып, просрочный деп элге туура эмес маалымат жеткиргенди боюнча. Ошол туура эмес маалыматты жеткирген алып кой дегенде, алардан 10 миң жана 20 миң сом акча талап кылганды боюнча арыз менен кайрылышкан. Азыркы кезде блогер 2019 жылдын 13 майынан тартып Ош шаарындагы 25 СИЗОдо отурат. Ал азыркы кезде ден соолугу ошол бутун оорутат деп баягы өзүнүн ошол бутун оорусуна даттанган. Азыркы кезде дарыланып атат. Аны эч ким урган эмес. Себеби 13 май күнү Өзгөн райондук соты тарабынан 1 айга камакка алуу чечими кабыл алганда ошол сот залында өзүн жоготуп койгон. Сот залынан милиция кызматкерлери көтөрүп чыккан. Азыркы кезде ошол СИЗОдогу медициналык мекеме аны карап, алга эч кандай уруу соо болбогондугун, нерв жактан гана ошондой убактылуу ден соолугуна зыян келтиргендигин айтышкан. Ошол менде бүтүн боюнча ал эми милициялар тарабынан күч колдонуу деген бул маалымат чындыкка жатпайт. Себеби ал жерге эгер күч колдонгон болсо, ал СИЗОго эч кандай кабыл алынбайт эмес.
Amin.